Сусанын ойногондо жоготуп алгам. Эме же бир камчын эле. Бул меники эмес да. Бир нерсе белек бериңиз. Бул камчын ээсинен сурап көрөйүн болсо азыр. Нуржан байке, белекке бериңиз. Азыр жакшынакай. Жеңиш жөнүндө Ынтымак күйөрмандарына айтасыз. Кайсы команда? Жеңиш баягы оңойчулук менен келген жок. Бул негизи Достук командасы Кыргызстандын курама командасынан түшкөн мыкты балдардан түзүлгөн бир областтын командасы. Эми биз аракет кылганбыз буга. Бул акыркы оюнда жеңилип калганбыз президент кубогунда. Бирок ушу президент кубогун жеңебиз деп жакшы ниет коюп, жакшы дубалар менен келгенбиз. Баягы жеңиш оңой болгон жок, бирок Кудай буюрса, жеңиш биз тарапта экен. Кудай оомин деди, биз уттук. Эмне үчүн ири эсепте уттук деп ойлойсуңар? Атаандаштарыңар ушунчалык алыс бекен же? Бул негизи аттын тапталганынан жана аттын мыктылыгынан деп эсептелет. Анткени оюндун почти бир 60 процентин ат чечет. Биздин аттар бул оюнга Келечек командасы. почти бир 80-90% даяр болчу. Ошол себептен деп мен айта алат элем. Рахмат, жеңиш кутту болсун. Рахмат. Кандай ден соолуктар? Жакшы, буюрса. Эмне болуп ойнобой калдың? Травма алып калдым тренировка учурунда, ошол себеп болуп калды оюнга. Сенин ордуңа башка бирөө кириш керек беле же даяр болуп калдыңбы акыркы мезгилде? Акырында, буюрса, акырын өзүм восстановление болуп, ушундай. Бирок мурункудай эмес баары бир, мурдагыдай болбой койду. Ал жок болуп калып, алды алып коюп, ошол. А так оюн жакшы болду, буюрса. Финалда чыкпадыңыз э? Чыктым, анча мынча защита кылып аттык. Ийгилик. Рахмат. Болсун.